Сапарали, тегерет! Сапарали, тарта бер! Тарт, Сапарали! Сапарали, тарт! Сапарали, тарт! Эй, Эрмек, берип койсоңу! Сапарали! Дуадин, ташта сыяга. Тарта, Дуадин, тарта. Эмессизби? Ассаламу алейкум, урматтуу Тайгараев айылынын тургундары! Мына бүгүн биз 1982-жылкы досторубуз менен жакшы ниет кылып, улак берели деп койдук элек, ушул ниетибизге жетип отурабыз. Ушул улагыбыз эсен аман жакшы өткөзүп алалы, тынч өткөзүп алалы, мындан нары дагы чоң чоң улактарды өткөзүп. Ушу бүгүнкү улак тынч аман өтүп кетсин. Достордун ынтымакчылыгы бекем болсун. Келген жамаат тынч ойноп кетсин, ат жалы жеңил болсун. Биздин тилегенибиз ошол да. Улак ушу өркүндөп өсүп, таза оюндар болсо деп тилейбиз да. Ошо таза оюн болсун, жакшы өтүп кетсин. Келген палбандар жакшы ойноп кетсин. Баарына ийгилик. Ассаламу алейкум. Ушу эмне дейбиз? Ушу Тайгараев айылынын 82-жылкы жигиттердин жамаатынын атынан ушу ынтымак улагын берип жатабыз. Ушу улакты жакшы өткөзүп алабыз деген ойдобуз. Ошо Москвалык досторго, Америкадагы досторго рахмат айтабыз. Ушу салым кошкон балдарга ушу ынтымак улагын жакшы өткөзүп алайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу момун мусулмандар! Бүгүнкү күндө ошо Аллах Таала мээрими менен жараткан ошол күндүн көп мына Тайгаранын 82-жылкы ошо достор ушундай бир. Ынтымак улагын, жоролордун улагын чыгарган экен. Алла ыраазы болсун. Эмне дейбиз, бул эми кыргыздын ар жерден келген ушу адамдардын, инсандардын башын бириктирген ынтымак улак ар дайым бар болсун. Ушул достордун үйүнөн балдарынан алым кары чыксын, кыздарынан хафиза чыксын, эки дүйнөнүн бактылыгын берсин. Аллах таалам канчалык өз мээрими менен булардын билип билбей калган күнөөлөрүн кечирсин. Жалпы эле ушу кыргыз элине тынччылык болсун, өнүгүү болсун. Кыргызстан келечекте ушу дүйнөнүн алдыңкы катарындагы мамлекеттер, ынтымак жагынан, өнүгүү жагынан, бар жагынан болсун. Кыргыздын аттары дүйнөгө таанылган аттардан боло берсин, ар дайым бар болсун. Бүгүнкү берип аткан улактар тынч, эсен аман, күлкү менен, ынтымак менен өтүп кетсин. Алла таалам ыраазы болсун. Мына бүгүн ушу 82-жылкы балдар ушу улак берип атыптыр, мына ынтымак улагын. Ушу 82-жылкы балдар ушу ынтымактуу болсун, ынтымак эч качан үзүлбөсүн, дайым ушу ынтымактуу болуп, ушу улак берип, ушу тойлордо, жакшылыктарда учурашканга Аллахым насип этсин. Бүгүнкү улак ушу бөөдө кырсыгы жок, ушу жакшы келген палбандар чаап ойноп кетсин. Ассалому алейкум, жамаат. Ушу 82-жылкы балдар улак берип атат, ынтымак улагын. Тайгыралык балдар. Ушуларга Кудайым, 82лерге өмүр берсин. Кудайым ден соолук берсин, үй бүлөлүк тынччылык, аманчылык берсин. Ушинтип эле элди бириктирип эле ынтымакка чакырып жүрө берген жакшынакай жигиттер болсун Кудайым. Ушулар ден соолук. Амин. Аллах акбар. Сага, укам, ушу элди таанытып, мынантип кыргыз элинин оюндарын тааныштырып, мынантип жүрөсүң, мына бөр эмени, көк бөрүнү. Ушу сага ак жол, омат, ийгилик. Аллах акбар. Ассаламу алейкум. Эмне дейбиз эми, мына бүгүнкү 82-жылкы балдар улак берип атты жакшы ниетте. Улактары тынч аман өтүп кетсин. Ар дайым ушинтип элдин жакшылыктарына күбө болуп, баталарын алып жүрө берсин, тынч аман өтүп кетсин улак. Амин. Ошол улагыңыздар тынч аман, 82лер үйлөсү менен тынччылык берсин. Ушундай улактарды бере берсин, ака. Улактар жакшы, тынч аман өтүп кетсин, палбандар тынч аман үйүнө кайткан болсун. Ушу 82лер улак берип тур, акаларыбыз бала чакасы менен тынч болуп, ушунча эл батыр катасы кабыл болсун, мааракеси тынч өтүп кетсин. Ушу 82лер акаларга дагы чын ден соолук каалайбыз. Ушу мааракеси тынч өтүп, ушунча эл бата берип атат, катасы кабыл болсун. Ушу 82 акелерге чоң рахмат, ушинтип улак берип атат, ака. Жакшы өтүп атат улак. Акамдын аты болчу Самиш, аканын аты Кара куш деген, ака. Ушуларга чоң ден соолук, ака, главный оорубай сыркыбай бала чакасынын алдында ойноп күлүп жүрө берсин. Амин, Аллаху акбар. Ушу 82-жылкы балдар, акаларыбыз улак берип атыптыр, улагы жакшы өтүп кетсин, а. Сонун болуп атат улак, ширин улак болуп атат, топоз, жеңил. Ушулардын ынтымагы үзүлбөсүн ар дайым, а. Ушинтип биримдикте жүрө берсин. Амин. 82лер аман болсун, тынччылык болсун, а үй бүлөсү менен бактылуу болсун, эмне тилесе тилектерине жетсин. Ушу ынтымактары үзүлбөй эле, парпырап эле жүрө берсин арабызда. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына бүгүн 82лер биригип улак берип атабыз. Мына палбандар келип Бер ошого. соорундарды алып атат. Улак таза болуп атат. Баардыгынан Алла ыраазы болсун. Ушунча келип ушу өзүбүздүн поляда оюн көрсөтүп, жакшы оюн көрсөтүп берип атат, таза оюн көрсөтүп берип атат. Баардык 82лерге кааларым ден соолук, ынтымагыбыз үзүлбөсүн. Ар дайым ушу элдин ичинде ынтымак болуп жүрө берели. Тынччылык болсун, элибиз аман болсун, өлкөбүз өнүксүн. Аллаху акбар. Ушу Тайгарада 82-жылкы аяш акалар, ушул улаңар тынч аман өткөзүп алгыла. Ар дайым ушундай элдин биримдигин неме болуп, ушундай жалаң жакшылыктарга себепкер боло бергиле. Жалаң аяш акалар, силердин жакшылыгыңарга күбө бололу, тынччылык, аманчылык болсун. Рахмат, рахмат.